Ассалому алейкум, туугандар! Моокен районунун Сакалды айылында ушундай келишкен сындуу ат сатууга коюлуп жатат. Бунун жашына токтолсок, жашы 5 асый, 8 жашар, туугандар. Улагы бар, үйүрдөн жаңы эле алынып келинген экен. Бою, ака, канча бою? 1,65. 1,65 деп атат. Мына боюн, мына, жакса көрсөңүздөр болот, туугандар. Азыр багууда, азыр нары бери чаба бере албайт, туугандар. Ошондуктан мына кичине Жемде турат. Жемде турат экен, туугандар. Көрсөң, мына өтө курчтуп атат. Мына өзүңүздөр деле көрсөңүздөр болот. Мына токтосоң, могу буттарын тартты. Мына, туугандар, буттарын көрүп атасыздар. Мына могу кандай такага турушу, жананын өнөрлөрү, андай нерселер жок беле? Така турушу кандай? Турушу деле өтө жакшы. Жакшы, э? Өзүнүн характерлери өтө жоош. Бирок жакшы. Жоош, жакшынакай. Бирок курч экен бул ака өтө. Үстүгө чыкканында уже өзгөрөт ат, толтурат. Мына, туугандар. Сразу дөңөчкө болуп. Мына характеристикалерин ач, характерлерин угуп атасыздар, туугандар. Мына жашы дагы айтып кетелин, туугандар, 5 асы, 8 жашар деп атат, 8 жашар. Эми мунун баасын айтсаңыз. Бул баасыны 150 деп атам. Мына 150 000 сом, кичине аз маз кеми бар бул. Мына, туугандар, ал акырында, видеонун аягында номерлерин айтабыз, туугандар. Мындан башка сырткары дагы бир кунан бар экен, ал дагы сатууга коюлуп жатат. Экөөнүн тең ээси бир ушул экөөбүздүкү экен. Андыктан, туугандар, жакса, ошо алдыда номерлерди айтып өтөбүз, ошол номерлерге чалсаңыздар болот, туугандар. Описанияга дагы калтырабыз, туугандар, номерлерин. Мына жакса көрүп алсаңыздар болот. Ат азыр багууда. Мына азыр ата багууда. Келгенине бир 15-20 күн болду. 15-20 күн эле болду. Кол элек алган адам өзү толтуруп улак тапса, өтө улакка жакшы. WhatsApp бар да? Ошо мен номерди жазам берем, ошондо WhatsApp бар. WhatsApp бар, туугандар. Ошол мурунку сүрөттөрүн дагы ошол жөнөттүрсөңөр болот, туугандар, жөнөтөт. Толгон убагындагы сүрөттөрүн мен дагы көрдүм. Мына келишкен ат болчу экен. Азыр ошол багуудан дагы болду. Жанагы үйүрдөн чыкканына 15-20 күн болгондуктан жакшы тола албаптыр, туугандар. Мына эми кийинки атка өтсөк, туугандар. Кунан экен, ошо кунанды тартып берели. Мына, туугандар, мына бул кунан 2018-жылы майда туулган кунан экен. Ошондо кийинки жылы, келерки жылы майга бышты болот экен. Азыр 2,5 жаш экен. Така, бунун да така турушу жакшы дейт. Мындай. Бир жол такаланган. Мына бир жол такаланып туруп, туугандар. Аз такасы менен да? Азыр такасы жыйылып калды. Жазда такалап койдум. Жазда такаланган кунан экен. Мына, туугандар, өзүңүздөр дагы көрүп, буту болун. Кичине токтотсоңуз, мына көкүрөктөн карасаңыз, мына дагы бул өспүрүм ат экен, дагы өсө турган мал, туугандар. Мына боюн дагы карасаңыз да, көрсөңүздөр болот. Мына. Мунун жооштугу кандай? Жоош окшойт, а? Жооштугу адамга жакын эле, бирок кичине шоктук бар. Все равно жашат да. Ооба. Кичине чоңойсо шоктугу калса керек, шоктонуп турат. Демек, ала турган адам өзү тарбиялайт экен да. Тарбиялайт. Эми бул эми эле жаңы эле минги болду, жаңы эле үйрөттүк миништи. Ошого буну чуркатып, чабып көргөн жокпуз. Бирок өтө курч, өтө мындай эмне дейт атты? Шок ат өзү характери. Спокойный ат эмес. Жакшы. Мына өз туугандар, өзүңүздөр дагы көрсөңүздөр болот. Карап, байкап көрсөңүздөр. Мына Туяктары эми чоң чоң мына туяктары. Туяктарын, мына колу бутун карасаңыздар. Чоң чоң. Кудайым буюрса, жакшы өсө турган аттар мына. Мунун баасын канча деп атасың? Бунун баасыны 200 деп атабыз. 200 миң сом. Ооба. Кичине кем болот. Кичине кем болот. Эми чалса сүйлөшөсүздөр да, сүйлөшөсүздөр. Кызыккан, атты баккан адамдар болсо, өздөрү тарбиялап, өздөрү эме кылат. Бул эми тарбия кыла турган маалга кел. Эми үйрөнүп атат. Эми үйрөнүп. Эми үйрөнүп атат. Бою 1.60 азыр ушул турушунда. Бою 1.60 дейт, туугандар. Мына көрүп атасыздар. Жакшы дагы өсө турган ат деп атат. Эгер айтылбай калган кемчиликтер болгон болсо, берилбей калган суроолор болсо, алдын ала кечирим сурайбыз. Мунун баасын мына укканыңыздардай 200 миң кеми бар деп атат. Мына аркасынан дагы тартып берели. Му телефон номериңизди айтсаңыз эми. 508 508 05 02 06 84. 02 06 84, э? 02 06 84. Бул номерди описанияга да калтырып койгом. Ушунда WhatsApp бар да? WhatsApp бар. Көбү WhatsApp'тан мага жазып чалышы мүмкүн. Мына туугандар. Андыктан чалса, жаккан болсо, ошол номерлерге, айтылган номерлерге чалып, сурап, эгер көңүлүңүздөргө туура келип калган болсо, ушул эки атты алсаңыздар болот.